Арыбаңыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр. Радио Кармандар Республикалык штабтын пресс борборунда Кыргызстандагы бүгүнкү күнгө болгон эпидемиологиялык абал тууралуу Кыргыз Республикасынын Саламаттык сактоо министринин алдында коомдук саламаттыкты сактоо башкармалыгынын башчысы Акматова Айнура Бектургановна маалымат берет. Брифингди түзүүдөн ЛТР, КТРК, Ала 24, Пирамида, 5 канал телеканалдарынан, облустук медиа борборлордон, Кабар Кыргыз улуттук маалымат агенттигинен, ошондой эле ЛФМ, Биринчи радио, Кыргыз радиосу, Марал ФМ радиолорунан, ЛТР YouTube каналынан жана Фейсбуктан Кыргыз өкмөтү социальный правительство МТРК ЛТР жана Биринчи радионун баракчаларынан көрүп уга аласыздар. Анда эмесе Айнура Бектургановна, сөз сизде. Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр, радио угуучулар. 10 июль 2020 жылга карата COVID-19 боюнча статистикалык маалымат жөнүндө сиздерге айтып берейин. Бир сутка ичинде жалпысынан 81 бейтап ооруканадан айыгып чыгарылды. Анын ичинен Бишкек шаарынан 23 бейтап, Чүй облусунан 11 бейтап, Ош шаарынан 20, Ош облусунан 4, Жалал Абад облусунан 9, Нарын облусунан 2, Ысык Көл облусунан 9 бейтап, Талас облусунан 1, Баткен облусунан 2 бейтап айыгып чыкты. Республика боюнча бүгүнкү күнгө чейин жалпы 3134 бейтап айыгып ооруканадан чыгарылды. 2020 жылдын 10 июлуна карата республика боюнча тастыкталган COVID-19 инфекциясынын жаңы 511 учуру катталды. Бишкек шаарында 260, Ош шаарында 27, Чүй облусунда 104, Ысык Көл облусунда 26, Ош облусунда 20, Нарын облусунда 26, Баткен облусунда 16, Жалал Абад облусунда 29, Талас облусунда 3. Коронавирус инфекциясынан бир сутка ичинде 6 бейтап каза болду. Жалпы республика боюнча 122 учур катталды. Тастыкталган COVID-19 инфекциясынын жалпы 9358 учуру катталды. Анын ичинде Бишкек шаарында 4027, Ош шаарында 948, Баткен облусунда 229, Жалал Абад облусунда 555, Ысык Көл облусунда 301, Нарын облусунда 630, Ош облусунда 634, Чүй облусунда 1708, Талас облусунда 86 учур. Өзүңүздөргө белгилүү болгондой, Солилецк шаарынан келгендердин арасынан 119 учур катталган. Россия Федерациясынан келген курсанттардын арасында 100 учур. Ал эми Россия Федерациясынан келген кыргыз жарандардын арасынан 21 учур катталган. Бир сутка ичинде коронавирус жуктуруп алган медициналык кызматкерлердин саны 80 адамды түздү. Анын ичинен Бишкек шаарында 17, Чүй облусунда 26, Ош шаарында 9, Ош облусунда 4, Нарын облусунда 5, Ысык Көлдө 6, Жалал Абад облусунда 7, Баткен облусунда 5 жана Талас облусунда 1 медициналык кызматкер катталды. Жалпы республика боюнча COVID-19 диагнозу менен медициналык кызматкерлер арасында 1450 учур катталды. Алардын ичинен бир суткада 4 медициналык кызматкерлер ооруканалардан айыгып чыкты. Жалпысынан республика боюнча 536 медициналык кызматкер ооруканадан айыгып чыгарылды. Жалпы катталган учурлардын ичинен 4809 аял адам түздү, 4549 эркек. Ал эми жаңы катталган учурлардын ичинен 276 аял адам, ал эми 235 эркек адамды түздү. Ооруканада дарыланып жаткан COVID-19 бейтаптардын саны бүгүнкү күндө 643 адамды түздү. Алардын ичинен оор абалда 104 бейтап, 24-ü жандандыруу бөлүмдөрүндө дарыланып жатат. Орточо оор абалда 414 бейтап, канааттандырарлык абалда 125 бейтап, айыгып чыгарылгандардын саны 3134 адамды түздү. Ал эми каза болгондордун саны 122 болду. Ооруканадан сырткары пайда болгон пневмония менен ооругандардын саны 3829 адамды түздү. Бардык каза болгондордун саны 350 адамды түздү. Маалымат катары белгилеп кетүүчү нерсе, былтыр 2019 жылдын 6
айын карап көрсөк, статистикалык маалыматтарын карап көрсөк, 6 айда Кыргыз Республикасында 2019 жылы ооруканадан тышкары катталган пневмониянын саны 3018 адам леталдык учур катталган. Быйылкы жылы мына ушул эле 6 эмес, мына 7 ай барып атат. 6 айдын ичинде биз көрүп атабыз 350 учурду түзүп отурат. COVID-19 тастыктоо үчүн өлкөнүн лабораторияларынын ичинде жасалган изилдөөлөрдүн саны 2672 адам изилдөөнү түздү. Добрый день, уважаемые телезрители, добрый день, уважаемые радиослушатели. Позвольте ознакомить вас со статистической информацией по COVID-19 Кыргызской Республики на 10 июля 2020 года. За последние сутки стационаров республики с выздоровлением выписано 81 пациентов с ранее подтвержденным диагнозом COVID-19, из которых в городе Бишкек 23, в Чуйской области 11, в городе Ош 20, в Волжской области 4, в Джалабадской области 9, в Нарынской области 2, в Высокульской области 9, в Таласской области 1 и в Баткенской области 2. При выписке результата анализов на коронавирус у всех отрицательный. Всего за время эпидемиологического процесса с выздоровлением выписано по стране 3134 пациента. На 10 июля 2020 года по республике зарегистрировано 511 новых подтвержденных случаев COVID-19. Из них в городе Бишкек 260 случаев, в городе Ош 27 случаев, в Чуйской области 104 случая, в Высокульской области 26 случаев, в Волжской области 20 случаев, в Нарынской области 26 случаев, в Баткенской области 16 случаев, в Джалабадской области 29 и в Таласской области 3 случая. За сутки в стационарах республики зарегистрировано 6 летальных случаев от коронавирусной инфекции. Всего в Кыргызстане зарегистрировано 9358 подтвержденных случаев инфицирования COVID-19. Из них в городе Бишкек 4027, в городе Ош 948, в Баткенской области 229, в Жалабадской области 555, в Высокульской области 301, в Нарынской области 630, в Волжской области 634, в Чуйской области 1708, в Таласской области 86. И, как вам известно, среди прибывших из города Соль-Илецк зарегистрировано 119 случаев, среди курсантов военнослужащих из Российской Федерации 100 случаев и среди граждан, прибывших из Российской Федерации, 21 случай. Всего зарегистрировано 122 случая смерти от COVID-19. Среди медицинских работников за сутки зарегистрировано 80 новых случаев COVID-19. Из них в городе Бишкек 17, в Чуйской области 26, в городе Ош 9, в Волжской области 4, в Нарынской области 5, в Высокульской области 6, в Джалабадской области 7 и в Баткенской области 5, а также в Таласской области 1 случай. Общее количество медицинских работников с диагнозом COVID-19 составляет 1450 случаев, из которых за сутки выписаны из стационаров с выздоровлением 4 медицинских работника. По республике с выздоровлением выписано 536 медицинских работников. Из всех зарегистрированных положительных случаев 4809 составляют женщины, 4549 составляют мужчины. Среди 511 новых случаев COVID-19 276 это женщины и 235 составляют мужчины. В стационарах республики госпитализировано 643 пациента с COVID-19. Из них в тяжелом состоянии 104, находятся на лечении в реанимационных отделениях 24 пациента. В состоянии средней тяжести 414 пациентов, в удовлетворительном состоянии 125 пациентов. Домой выписано в удовлетворительном состоянии 3134 человека. И за сутки для подтверждения диагноза COVID-19 в лабораториях страны проведено 2672
исследования. Количество случаев небольничной пневмонии в стране зарегистрировано 3829 и летальных случаев 350. Если для информации привести статистическую информацию за 6 месяцев 2019 года, то от пневмонии в абсолютных показателях в прошлом году по Кыргызской республике зарегистрировано 318 летальных случаев. Ну, это статистическая информация на 10 июля 2020 года. И Министерством здравоохранения продолжается дальнейшая работа по мобилизации медицинских работников. Как мы вчера сообщали в средствах массовой информации и на брифинге, дальнейшая работа по отзыву медицинских работников, находящихся в трудовых отпусках и в отпусках без сохранения заработной платы. Сейчас тоже в Министерстве здравоохранения проводится эта работа. Проводится работа по обеспечению всех существующих дополнительно организованных коек всем необходимыми лекарственными препаратами и необходимым оборудованием, а именно, конечно же, в первую очередь это концентратами. И в средствах массовой информации были такие вопросы, как что в Казахскую республику были поставлены противовирусные препараты, как, например, Авифавир со стороны Российской Федерации. И да, на прошлой неделе, как вам известно, были представители Российской Федерации во главе с руководителем делегации, заместителем Роспотребнадзора Смоленским Вячеславом Юрьевичем. Этот вопрос, там были представители и научно-исследовательского института имени Бакулева, реаниматологи. И этот вопрос тоже по Авифавиру поднимался. Этот вопрос обсуждается. Наш экспертно-консультативные группы, в составе которых есть кандидаты медицинских наук, доктора, профессора, тоже рассматривают этот вопрос. И в Министерстве здравоохранения этот вопрос обсуждается с Российской Федерацией. Күн мурун Семетей обсервациясында Манас аэропортунун аймагындагы, башка айтканда Ганси базасында 30 орундуу реанимациялык блок ачылды деген маалымат чыккан. Бирок иш жүзүндө ал ишине кире элек экен. Эмне себептен мындай болуп жатат? Ал иш жүзүндө кириш үчүн бардык ошол келген акыркы 500 концентратор, андан кийинки концентраторлордун бардыгын менен камсыз кылып, андан сырткары медициналык кызматкерлер жетишпей эле, мына ошон үчүн медициналык кызматкерлер менен, бригадалар менен аларды окутуп туруп, даярдап туруп, анан киргизүү боюнча ошон үчүн иш аракеттер бир 2 күнгө узап кетти. Бирок ал жерде реаниматологдор бар, врачтар бар, алар кабыл алып иштеп жатат. Каковы результаты анализов министра здравоохранения и его заместителей? Значит, министр здравоохранения, один заместитель министра. Не заместитель министра, а один заместитель министра. У одного заместителя министра результат на COVID-19 положительный, а у министра здравоохранения поставлен диагноз небольничная пневмония. Состояние у них стабильное, средней тяжести. Они проходят необходимое лечение. То есть у министра здравоохранения ПЦР-анализ не подтвердился, да? Да. Спасибо. Уважаемые телезрители, радиослушатели, на этом мы завершаем брифинг в пресс-центре Республиканского штаба. О текущей эпидемиологической ситуации по Кыргызстану вас проинформировала начальник управления общественного здравоохранения при Министерстве здравоохранения Кыргызской Республики Ахматова Айнура Бектургановна. А прямой эфир брифинга вы могли посмотреть и услышать на телеканалах ЛТР, КТРК, Лото-24, Пирамида, 5 канал, через областные медиацентры, Кыргызское национальное информационное агентство Кабар, а также на радиостанциях ЛФМ
Казакстан, Биринчи радио, Кыргыз радиосу, Марал ФМ, на YouTube канале ЛТР и в Фейсбуке на страницах Кыргыз өкмөтү, социальное правительство, МТРК ЛТР и Биринчи радио. Спасибо за внимание.